Чечим боюнча кандай комментарий бересиз? Чечим жашасын Кыргыз адилеттүү соту. Жашасын Кыргыз. Аман болсун. Ана прокурор өзү айтып атат. Мыйзамсыз ушул мыйзамсыз. Бирок күнөөлүү деп таап берсеңер, Мадумаровду деп жалдырап отурганы эмне деген? Бул жапайычылык. Бул кызылдай жапайычылык. Кеп маселе жөнүндө кетип бараткан жок, кеп Мадумаров жөнүндө кетип барат. Ошо жогорку кеңешке жеткирбей койсок, калпарбай койсок, жетип барбай калат. Мунун түбү жакшы эмес. Ниети каралардын бүтүндөй бир жакшылык алып барбайт. Муну Аллах насип кылса, ар биринин өзүнүн башына түшө турган күн алыс эмес. Башкаруу чарабызда ошо сот чечими күчүнө киргенге чейин деди. Демек шаардык сотко чейин камакта болсо кандай болуп калды? Ошондон кийин дагы болушу мүмкүн. Мына өзүңөр карап турсуңар, балдар. Күнөөсүз деп табылсын дейт. Баягы эмне боюнча, булар койгон айып боюнча. Бирок күнөөлүү деп эсептелген деген ол логикага жакпаган жапайычылык. Мындай бийлик Кыргызстанда болгон эмес. Бирок бул бийликтин түбү сөзсүз түрдө аңга түшөт. Иншалла. Ага көп эмес. Ушундай жигиттер. Силерге дагы күч кубат, журналисттерди дагы аябай катуу басылтат. Чындык бир гана чыркыраган силердин колуңарда калды. Аман тургула. Чындык ийилет, бирок сынбайт дейт. Мен айттым. Чындык ийилбейт да. Иншалла сынбайт да. Кудай кааласа келечекибизде. Сот залында болдуңуз да? Сот залында болдум, чечим чыкты. Күнөөлүү деп табылды. Соттун чечими ошондой чыкты. Бирок жазадан бошотулсун деп айтты. Анан прокурордун суранышы боюнча соттун чечими күчүнө киргенге чейин ошол мурдагы башкаруу чаралары калтырылсын деп койду да. Бул кайсы эки иш менен теңби же бир эле иш? Эки иш менен тең. Бул алдамчылык, анан берки чыккынчылык экөө менен тең. Экөө менен тең. Экөөнү бир карап бир чечим чыкты да. Бүгүнкү чечим боюнча азыр бул жерде турган көпчүлүккө түшүнүксүз болуп калды. Анан өкүм болсо ошону түшүндүрүп бересизби? Сот өкүмдү эгер жазоодон эскирүү мөөнөтү менен бошотулсын деп айтылгандан кийин 359-беренесин жазык процессуалдык кодексинин 359-беренеси менен чыгарыш керек болчу. Эмне дегенде ал жерде жазылып турат, абактан бошотулат деп жазылып турат. Ошондо сот үй камагын гана тандаса болот эле. Азыркы учурда сот мыйзамга баш ийбей эле мыйзамдын талаптарын аткарган жок. Демек шаардык соттун чечими жана жогорку сотко чейин барганга чейин Атакан Мадумаров абакта болушу мүмкүн. Өкүм ошондой окулду. Эми алардын ыраазычылыгына жок дегенде ушундай орозо күндө деле акыйкат менен мыйзамдын негизинде 359-беренесинин талаптарын аткарып туруп чыгарса болот эле да. Одоно бузуулар болуп атат бияктан. Иши шаардык сотто жана жогорку сотто качан каралышы мүмкүн? Эми өкүмгө тараптар бир айдын ичинде даттанса болот. Сиздер даттансыздарбы? Даттанабыз. Эми биз балким бүгүн, то есть эртең даттана турган болсок, балким прокуратура өзүнүн сунушун бир айдан кийин келтире, ошо менен бир айдан камакта отурат. Андан кийин дагы шаардын сотунда каралып атканда процесс, ошол учурда дагы эле камакта отурат. Өкүм болсо дагы бир суроо, жана алдамчылык беренеси боюнча ошол 50 000 доллар жөнүндө сөз болду эле, ошону кайра калыбына келтирүүгө милдеттендирилдиби же ал боюнча сөз болгон жокпу? Ал боюнча эки эпизод менен күнөөлүү деп таап атпайбы приговор менен, өкүм менен. Демек 50 000 долларды кайтарып бериш керек болобу же андай эмеспи? Жок, азыркы учурда ооба, эгер эскирүү мөөнөтү өткөн болсо деле кайтара турган болот. Талаптар ошондой, мыйзамдын талаптары. Бирок эми бул жерде эч кандай далилдер чыккан эмес, табылган эмес. Бирок кандай өкүм чыгарылган биз өзүбүз таң калыштабыз.